Бизде Алтайларда Тилгаяк, Элоин, Чага Байрам деген байрамдар бар. Ол байрамдарда биз Алтай Албатызы жулуштайбыз. Поездтын курсактарды белетип жатабыз. Биздин курсактар ол борсок, кан, жөргөм, көчө, чеген, пыштах, этигей, эски үйлөрдө эр улуус, Алтай улуус пастыразы бойунун кийимдерин кийип турган болгон. Эмдеги үйдө биз боюстун кийимдерибизди жүк эле байрамдарда кийип жатабыз, тойлордо. Биздин тойлор 2 той болуп жатат бизде. Озо эр жанынан той болуп жатат, экинчиси десе белкенчек болуп жатат. Белкенчекте кыздын жанынан кыздын бажы берилип жатат, экиге бөлүнүп жатат, шаңкы тактырылып жатат кызга. Чегедек кийдирилип жатат, кижиге барбаган кыз чегедек кие албайт. Кийерге жарабас. Бизде алтайлар эмдиги үйдө аз арткалан.